Саламатсыздарбы, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар! Урматтуу Талант Турдубаевич, биз сиздин көрсөтмөңүз менен штаб Ош шаарына Улан Бердибаевичтин башчылыгы менен барып келдик. Бир канча депутат барып, жергиликтүү бийлик менен, эл менен кошо иш алып барып келдик. Жергиликтүү бийликке, элге терең ыраазычылык айтып этебиз, себеби мекенди, элди сүйгөнүн көрсөтүштү аларчы. Биз кагаз жүзүндө сизге маалымат беребиз, кандай иш чара алып бардык ал жактан. Анан менин сунушум, Талант Турдуматович, азыр эми бир канча депутаттар туура айтып атышат, бир жоокер жакшы деди, ага мындай баатыр ыйгарышыбыз керек, наам ыйгарышыбыз керек деп. Бирок баардыгы эрдик көрсөтүштү ал жактачы, чек арадачы. Ошон үчүн ушул сөздөн алыс болуп турсак, себеби ата энеси баардыгы карап турат. Бүгүнкү күндө оор, бирин жакшы, бирин жаман дебейли, алар баардыгы эң жакшы иштеп, өзүнүн мекендерин коргошту. Ошон үчүн биз мындан алыс болуп туралы. Комиссия иштейт, убакыт саатында көрсөтөт ким кандай эрдик көрсөткөнүнчү. Ошон сунушум, ошону айтпай турсак.